Кыргызстандын энергетика министрлиги Кара Көл Чакан кесин курууга инвесторлорду тандоонун эң кызуу учуруна келди. Бул долбоорду ишке ашырууга Түркиянын 77 иншаат, Жапониянын Муро Системс жана жергиликтүү жагалмай деген компаниялар атсалышууда. Алдыда бул маселеге кененирээк токтолобуз. Бул маселе энергетика министрлигинде каралып жаткан чакта BBC-ге иншаат компаниясы менен иштешип келаткан кыргыз жараны Амангелди Сопубеков келип, тармактык министрликте буга чейин инвесторлор болуп жаткан мамилеге өтө кабатыр экенин билдирип кетти. Ошол убакыттагы министр Турдубаев деген экен, ал кабыл албай койду, 3 күн жүрүштү. Кабыл албай койду да. Анан бир маалда ооруп атам деп жиндим келип кабинетине кирсем, бир кыз менен чай ичип отуруптур. Анан ошол сөз президентке жетти, анын мурдада күнөөсү бар экен, эртеси күнү ал кызматтан кетти, ошо түнү менен алынды. Андан кийин Доскул деген келди, эсимден чыгып атат. Ал сүйрөдү, тигини бер десем, мисалы Кара Көлдү салалык десе айтты, ага мен 1 000 000 доллар кошуп салып койгом, өзүм салам, мен бербейм анын деп 77 иншаатка. Тиги ортото койду десе, аны дагы кытайларга берип таштады. Ал 24 000 000го 25 000 000го бүтүрөбүз деп булар убада беришкен. Азыр 38 000 000 болду, ошонун 30%ын Кыргызстан бюджеттен берип салдыргантат, 70%ын Кытай салгантат. А тигилер 100% өзүбүз алып келип 25 000 000го 1.5 жылда бүтүрүп беребиз. Бирок 15 жылда иштетип эмени акчабызды чыгарып кетебиз, андан кийин өткөзүп беребиз гарантия менен. Нарындыкын бер деди, нарындыкын бербеймин, аны мен Гонконгдо сот болуп атат деди. Амангелди Сопубековдун айтымында Түркиялык иншаат компаниясы Кара Көл Чакан кесин 1.5 жылда бүтүрүп салып берүүгө даяр экенин көрсөтүүдө. Кара Көлдү салып бүтүрүп берелик деп макулдашылса, мына условиясы менен жазылып турат, сиз окуңуз алдыгыны. Анан кийин аны эмесе жанагы Жагалмай деген компанияга берди. Жагалмай деген компания кесип салбаптыр, ал өзү неме салган экен. Ош субподрядчик болуп туруп, Ош Баткен ишфана жолун салып бүтүрбөй, Чырча тагы да бар экен, бирок ошого өрүкпөйт. Аларда кеч салганга немеси да жок экен. Ошону менен тигилер таарынып уже кетишти. Кыргызстандын энергетика министрлиги өз кезегинде биздин сурообузга көп күттүрбөй эле жооп кайтарды. Алардан келген расмий маалыматта Кара Көл кесин курууга кызыктар болуп жаткан компанияларды тандоо этабы жүрүп жатканы айтылат. Расмий маалыматка караганда 77 инсаат компаниясы менен 7 февралда министрликте жолугушуу болгон экен. Ал эми Жапон эл компания менен энергетика министрлиги мурда кызматташтык жөнүндө меморандумга кол коюшкан болчу. Энергетика министри өткөн жылы ноябрда Жапонияга болгон иш сапарында кичикестерди курууга инвесторлорду чакырып келген эле. Муро Систем компаниясы Кыргызстандын рыногуна жаңы келип жаткан инвестор. Өткөн жылдын аягында бул компаниянын президенттин министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өзү кабыл алып, энергетика тармагындагы кызматташтык жөнүндө сүйлөшүү болгон эле. Бул компаниянын расмий сайтында Кыргызстандагы гидроэнергетика потенциалын өнүктүрүү боюнча базалык келишимге кол коюлганы жөнүндө жаңылык бадырайып жазылып турат. Кабар агенттиги Жапониялык компания менен Чакан Кара Көл кесин куруу боюнча долбоорду ишке ашыруу боюнча жол картасына кол коюлганын кабарлаган эле. Жол картасына кол коюлганы бул компаниянын тандалып алынганыбы же тандоонун алдындагы өзүнчө процедурабы, бул жагы так болбой жатат. Ал эми Жагалмай деген компания ачык маалыматтарда 2020-жылы кайра каттоодон өткөнү жазылат. Ишкерлик түрү шоссе жана автомагистралдарды куруу деп жазылып турат. Кес куруу жагындагы анын тажрыйбасы жөнүндө эч маалымат көрүнбөйт. Кара Көл Чакан кесин курумунун наркы 25 000 000 долларга бааланган. Инвесторлор аны 1.5-2 жылда куруп бүтөрүн билдирүүдө. Кара Көл кеси Токтоол районундагы Кара Суу дарыясында курулмакчы. Бул дарыя Нарын дарыясынын сол жээгиндеги куймасы. Ал Токтоол кесинин ылдык агы менен кошулган тилкеде жайгашкан. Расмий маалыматка караганда энергетика министрлиги быйыл Кыргызстанда 50 жакын чакан кестерди куруу боюнча иштерди башташы керек. Бул BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусу болду. Аны мен Кубат Чекирев алып бардым.